Кут Куш компаниясынын бүткөн объекттеринин тизмесин айтып кетейин сиздерге. Бизде Салкын Төр, Келечек, Алтын Казык, Кут Тавр, Кут Центр жана Кут Өргө деген объекттерибиз бар. Көбү бизден сурайт, бүткөн үйдөн алса болобу? Тилекке каршы, биздин бүткөн объекттерибиздеги батирлер салынып жатканда гана сатылып кетет. Ошондуктан бизден кайра эле сатам деген кардарларыбыздын квартираларынын тизмесин чыгарып, биз сунуштап бере алабыз. Салынып аткан объекттерден бизде Акниет, Үмүт, Кут Парк, Келечек 2, Белек жана Олокон деген объекттерибиз бар. Алардын арасынан экөө ушул жылы бүтөт, төртөө кийинки жылы бүтөт жана акыркы Олокон 2027 экинчи кварталда берилет. Бүтөйүн деген объекттерибизде дагы квартиралар калбай калган, тилекке каршы. Алардын дагы сатам деген кардарларыбыздын варианттарын өзүбүздүн списогибизге киргизебиз. Үстүктөн маалымат алыш үчүн сайтыбызга кирип, таанышып чыксаңыздар болот. Ал эми толук консультация алыш үчүн, албетте, чалыңыздар, эң жакшысы, офиске келип толук маалымат алыңыздар.